Мен Өмүрбекова Зульфия Өмүрбековна, 2004-жылдын 17-июнунда Кочкор айылында төрөлгөм. 9 жылдан бери атасы жок жашап келатабыз. 9 жылдан бери атасы жок. Бизге апабыз, бизге атадай мээрим төгүп келатат. Ар бир эле бала кыялдангандай эле биз деле кыялданабыз. Биз 9 жылдан бери үйлүү болобуз деп кыялданып келатабыз. 9 жылдан бери квартиралап, ар кайсы квартирага көчүп, ар кайсы школдо окуп келе жатабыз. Азыркы биздин кыялыбыз жана максатыбыз бул үйлүү болуп жана ушундай эле тамдуу болуу. Мен өзүм беш бурттагандын экинчисимин. Үч бөлүгүмдү тең багып келем. Жазында поле соларга чыгып иштейсиңерби? Жок, биз андайга чыгып иштейбиз. Биз өзүбүздүн каныбыз аз болуп, ден соолугубузга байланыштуу эч жака чыгып иштебейбиз. Бир гана пособие менен эле жашап келатабыз. Жана ошондой эле пособиябыз эч нерсеге жетпейт. Аны деген 6000 сомдон 6000 английский кружокко берип, ушинтип жашап келатабыз. Продуктыларга карызга түшүп, кийимдерди карызга түшүп келатабыз. Бирок ошого карабастан биздин тааныштар же болбосо эжелер жардам берип келе жатат. Ошолорго да терең ыраазычылык билдиребиз. Мен дагы кыргыз элине кайрылып айтат элем: кыргыз эли, кыргыз элим, бизге жардам берип коюңуздар деп өтүнөм жана суранабыз. Алган кол берген кол алган колдон артык дегендей, биз дагы үйлүү болуп, бактылуу болуп жашагыбыз келет.